Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир KG каналынын катталуучулары! Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Жерге Тал айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган жылкы бар экен. Ошол жылкыдан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Ушул келе жаткан атыбыз, эми алгач эле аттан, жашынан айта береличи. Азыр жашы канчада бул? 2 асый, жазга 2 асый болду. Жазга 2 асый болот, э? Эми бул аттын кандай өнөрлөрү бар, эмне өнөрлөрү бар? Эми өнөрлөрү ушу үлкөн, кичине кичине булакка чабылган, көп чабылды элек. Бирок Аламанда эле жүрөт да, аламан. Аламанда дагы жыйынга кирип турат бирок. Порода кандай болду бул өзү? Кара байыр. Өзүңүздүн аттардын балдарынанбы, бээлерден же алгансызбы? Өзүм алганмын мен. Канчасында алгансыз, канча жүрдү? Жазга жаңы асыйымды алганмын да, азыр жаңы 2 асый. Асыйымда бою канча чыгып калат экен? Боюн өлчөбөдүк. 1,55тен өйдө болуш керек, э, көз ченем менен Ооба. айтканда 1,60ка чейин барат да. Үйүрдө жүргөн. Үйүргө канчасында койдуңуз муну, жаш? Мыштысында коюлган экен да. Кандай болду эми? Үйүрдө жакшы караган? эле. Жакшы эле. Билгендер, атты тааныгандар билет өздөрүчү. Жаныбар бирок учкаяк, ордунан жылгандар аябай жакшы экен. Эми ошол улакка чапкан балбан кандай баа берип атат бул атка? Атка жакшы деп эле баа берет дайыма эле. Ден соолуктары? Ден соолуктары жакшы. Ичип жегендери жакшы? А. Эми атты бери буруп койсоңуз, жанынан бир көрөлү. Моюндарына тартып койсоң. Атты жакындан бир көрүңүздөр, мында кабактарынан көрсөңүздөр болот. Жалал Абадта аламан улактарда мына ушундай аттар жакшы ийгиликтерди жаратып жүрөт. Эгер сиздерге жаккан болсо, ушул атты дагы сиздерге сунуш кылат элек. Така тургандары кандай болду экен? Жакшы, жакшы. Буттарында, туяктарында эч кандай жаракаты жокпу? Жаракаттары жок, ден соолугу жакшы. Жаш балдар караганга? Өзүм эле карайм, башка адам киргенде кичине мындай болуп турат, жактырбагандай болупчу. Өтө жаман өнөрлөрү жокпу? Андай өнөрлөрү жок. Айыбы болсо, айтып койсоңуз, жакшы болот, тааныгандар билет, э? Кандай ат экен. Ала таагандар болсо, келип көрүп, минип көрүп, даяр азыр. Эми бир эки чаап көрөлүчү атты, чаап, зардасын бир көрөлү, андан соң баасын айтайлы. Жаныбар ордунан кетти го. Ордунан кыймылдап чуркагандарында жакшы эле экен. Эми топторго, чоң аламан улактарга кирип берген болсо, бул аттан дагы көптөгөн үмүттү күтсө болот дейбиз. Эми баасын айтыңызчы, бунун баасын канча дейсиз? 300 кеми бар. Сомго 300 кеми бар деп атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Болот, сүйлөшүүлөр. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 300 миңге коюлуп жатат экен. Эгер кимге жаккан болсо, экрандан номерлерге чалып, байланышып, сүйлөшүп, баасын келишип алсаңыздар болот. Жана ошондой эле сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир KG каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.